Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, ушул кара тай бар. Азыр кара тайдын маалыматын алабыз, кандай тай экенин сурайбыз, туугандар. Келем, өзүң тайың боюнча бир маалыматты бер. Тай 1 жашта, аке. Атасы да, энеси да күлүккө чалып жүргөн жылкылар экен. Күчтүү жылкылардын балдары. Теги жакшы экен деген. Атасы боюнча да маалымат бар деп аттыңбы? Жакшы, ошо. Ооба. Атасы боюнча айт. Атасы ушу Бишкекте көп жактарга чыгып чуркап жүргөн экен, Казакстандарга путу сынып ушу. Айта бер дагы, улантып. Жакшы чуркап жүргөн аттын баласы да. Атасынын путу сынып, ушу акча зар экен, сатып эле алдык эле. Бул аттын, тайдын атасынын буту травма алган экен да? Ооба. Жакшы күлүк экен анда бул, э? Ооба, англичан экен. Англичанбы? Ооба. Аркаңкы эки бутак экен. Бастырчы тайды, бастыр. Жаныбар, сан эттерин, булчуңдарын көрсөңөр болот. Бияка кайтар, бияка кайтарып бастырчы, бастыр. Тайдын арка жактары дагы, туугандар, соруларын, чаткаяктарын баардыгын көргүлө. Бияка кайтарчы кайра. Жеп ичкендер жакшыбы, тайдын өзүнүн ден соолуктары жакшыбы? Ооба, сыртын ачылып турат го, Бекзат. Бунун баасы кандай эми, баасын айт. Баасы 1000 доллар, аке. 1000 доллар, э? Кеми болобу? Кичине кемитип беребиз, аке. Кичине кеми болот. Ооба. Туугандар, 1000 доллар коюлду. Дареги Аксы району, Кербен шаарында. Тай кимге жаккан болсо, мына күлүк тай издегендер болсо, номерлерди жазып калтырабыз, ошол номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Боюн өлчөндүбү, өлчөнбөдүбү? Бою өлчөнбөгөн. Өлчөнбөдүбү? Ооба. Бою өлчөнбөптүр, туугандар. Кабак башында бир жакындан көрсөтүп коелу. Буттары, туяктары, төрт буту таза экен, туугандар. Ден соолугуна, ичип жешине буюрса жооп дейт. Тайдын сан көчтөрүн көрсөңөр болот, сан эттерин, булчуңдары кандай экен, туугандар. Тайдын баасы 1000 долларга коюлду, туугандар. Кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, байланышка чыга бересиңер.